Бүгүндө республика боюнча 7000 жакын бейтап коронавирус инфекциясынан дарыланып жатат. Алардын жарымы амбулатордук дарыланууда болсо, калгандарына ооруканаларда медициналык жардам көрсөтүлүп жатат. Эске салсак, COVID-19 оорусунун алгачкы белгилери пайда болгондо үй бүлөлүк медицина борборуна же 112 жана 118 ишеним телефондоруна чалсаңыз болот. Ооруканалар жөнүндө маалыматты MEP Check-it COVID Check-it KG сайтынан таба аласыз. Сайтта коронавирус инфекциясы менен ооругандарды кабыл алган медициналык мекемелердин бардык даректери жана байланыш телефондору көрсөтүлгөн. Андан сырткары ооруканалардагы бош орундардын саны күн сайын жаңыланып турат. Ошондой эле медициналык кызматкерлердин саны, ИВЛ жана кычкылтек концентратору жөнүндө маалыматтар дагы бар. Саламатсыздарбы? Бул сөз дарыгерде программасы жана биз апта жыйынтыгын чыгарабыз. Коронавирус пандемиясына карабастан лор оорулары эч жака кеткен жок. Күздүн келиши менен алардын саны көбөйөт. Бирок аларды коронавирустан кантип айырмалайбыз? Бул жуманы биз лор оорулары менен COVID-19дун айырмачылыгына арнадык. Алгач коронавирустун негизги белгилерин эске салалы. Алар дене табынын көтөрүлүшү, кургак жөтөл жана тез чарчоо, жыттын же даамдын жоголушу, мурундун бүтүшү, конъюнктивит, ангина, баш оору, булчуң же муун оорулары, теридеги ар кандай жаралардын пайда болушу, жүрөк айлануу жана кусуу, диарея, чыйыргоо жана баш айлануу. Коронавирустук инфекциянын баштапкы этабында бейтаптардын лор органдары биринчи кезекте жабыркайт. Анын мурундан аккан суу же ириң, курч синуситке окшогон баш оору, курч синусит жана тамактын оорусунан байкасак болот. Бул учурда бейтаптарга аталган белгилерди дыккат байкоо сунушталат. Себеби анын натыйжасында 3-4 күндөн кийин дарыгерге себебин аныктоо жеңил болот. COVID-19га чалдыккан адамдардын тамак оорусу 1-2 күнгө созулуп, андан кийин басаңдышы мүмкүн. Бирок алгачкы 2 күндө ал өтө катуу ооруйт. Вирустук инфекцияга мурундан аккан суюктук дагы мүнөздүү. Бирок эгер ал гайморит болбосо, андан бир нече күндөн кийин белгилер азая баштайт. Спектр лор заболеваний, да, он довольно-таки обширный. Это может быть и небольшая заложенность носа, и першение в горле. Если это все-таки проблема, допустим, с ушами, да, болят уши, какие-то дискомфортные ощущения, то тогда, да, безусловно, необходимо обратиться к доктору и пройти осмотр. Если все-таки вас беспокоят симптомы легкой вирусной инфекции, да, или сезонного гриппа, а может быть и коронавируса в любом случае, лучше оставаться дома. Если все-таки где-то будут какие-то не очень приятные моменты, тогда необходимо все-таки позвонить своему участковому терапевту. Не будем забывать, что сейчас эпидемиологическая ситуация не очень хорошая в нашем городе, и вы не можете быть наверняка уверены, что вы не являетесь носителем коронавируса. И дальше доктор скажет вам, как действовать по алгоритму. Если при насморке обоняние находится в норме, это снимает подозрение на коронавирус? Нет, никоим разом на коронавирус это подозрение не снимает. Да, мы отмечаем потерю обоняния и потерю вкуса в большом количестве случаев. Ну, наверное, в 70% мы можем это утверждать и наблюдать. Но есть оставшиеся 30%, то есть не всегда наличие обоняния говорит о том, что вы не являетесь носителем коронавирусной инфекции. Кандай гана респиратордук вируска кабылбайлы эң алгач эле тамак, мурун жана кулак жабыркайт. Мындан улам лор оорулары чоңдор жана балдар арасында эң көп кездешет. Анын башкы кесепети оорунун күчөп кетүүсү. Эгер адиске убагында кайрылып дарылмасаңыз, анда трахея, бронха жана өпкө сыяктуу органдар жабыркап калышы мүмкүн. Ал эми коронавируста оорунун андан аркы жүрүшү белгисиз жана күтүүсүз болот. Чындыгында коронавирус менен синуситтин белгилери окшошуп кетет. Бирок бир ооруну экинчисинен өз алдынча ажырата билүү дээрлик мүмкүн эмес. Синуситте жыттын жоголушунан сырткары мурундагы ириңдин өңү жашыл же саргыч түстө болуп, бул симптом бир жумадан ашык созулат. Ооруга так диагноз коюу үчүн мурун көңдөйүнүн сүрөтү керек. Бирок синусит тастыкталган күндө дагы коронавирус инфекциясынын болушун жокко чыгарбайт. Эгер сасык тумоонун белгилери байкалса, анын ичинде мурундан суу жана ириң чыкса,
жыт сезүү жөндөмү жоголсо, биринчи кезекте коркунучтуу жана өтө жугуштуу ооруну жокко чыгаруу үчүн коронавирустук тесттен өтүү керек. Эпидемиологиялык мезгилде инфекциялардын жайылышына жол бербөө үчүн отоларингологторго баруудан алыс болуңуз. Дарыгердин кеңешин телефон аркылуу үй бүлөлүк медицина борборуна чалып, же COVID-19 дарыгерлердин консультациясы деген телеграм каналы аркылуу алсаңыз болот. Противовирусного препарата, доказанного против коронавируса нету, пока еще не существует, поэтому противовирусные препараты считаются недоказанными, также их эффективность не доказана. Я думаю, что в данном случае один из простых методов, который считается более-менее допустимым, безвредным, безопасным для пациента, это промывание носа теплым физиологическим раствором изотоническим. То есть, не гипертоническим, то есть не солевым раствором, или солевой тоже можно? Слабосолевой, изотонический. Гипертонический можно, но будет сухость носа. Поэтому рекомендовано все-таки применение изотонического раствора, слабосолевого. Слабосолевой, ну то есть те, которые продаются в аптеках, большие такие спреи, Да. В баллончиках, их можно Можно использовать. даже использовать физраствор, который применяется для капельниц. Просто промыть. Взять. А как вы советуете промывать? Вот есть разные же способы. Кто-то просто забрызгал и пошел, а кто-то начал, например, берет шприц 20-кубовый и закачивает, кто-то вдыхает. Как правильно лучше? Действительно, можно использовать самые разные приспособления. Прежде всего, они должны быть комфортны для самого человека, чтобы процедура промывания была безболезненной, комфортной. Да? Для кого-то комфортно наливать раствор в руку и с руки промывать нос, например, как во время намаза. Да? Кто-то использует шприц без иголки. Также есть специальные приспособления в виде бутылочек, которые можно использовать. То есть, я думаю, использовать можно все, но с соблюдением всех мер предосторожности, чтобы не навредить себе. Тамак ооруганда жергиликтүү антисептиктер симптомдорду жоюуга жардам берет. Бирок алар коронавирус инфекциясынын жайылышын токтото алышпайт. Мындан улам алардын жардамы менен инфекциядан кутулуу мүмкүн эмес жана сиз вирусту таратуучу бойдон каласыз. Андыктан вирусту башкаларга жогузбоо үчүн бет капты сөзсүз тагынуу керек. Ошондой эле тамакты дарылоодо стриптоцит жөнүндө туура эмес түшүнүк кеңири жайылган. Его действительно используют, и его эффективность сейчас снизилась. Да? То есть, если даже это бактериальная инфекция у пациента, стриптоцит ему не помогает. Почему? Потому что у нас антибиотики любят использовать без назначения, без показания доктора. То есть, опять-таки, используя где надо и где не надо антибактериальный препарат, что мы делаем? Мы же его не пропиваем, не используем курсом. Обычно как? 1-2 раза принял, стало полегче, да, значит была бактериальная все-таки или какая-то стрептококковая, стафилококковая инфекция, и все, и убрали. А что по большому счету происходит? Ну, это так грубо, если обычным языком сказать. Вот вы начали кушать стрептоцит, там есть бактерии, эти бактерии начинают погибать. Они начинают погибать, и вам становится лучше, и тут вы его кушать перестаете. А какая-то часть этих бактерий, она выжила, и она не просто выжила, а она становится умной и начинает вырабатывать специальные механизмы, которые в следующий раз этому антибиотику не позволят воздействовать на эту бактерию. И примерно таким образом у нас развивается антибиотикорезистентность. То есть это можно отнести абсолютно к любому антибактериальному препарату, не только к стрептоциду. И необходимо отметить, да, что все-таки это не очень приятное лекарство. Его используют, он есть в некоторых спреях в горло в составе, но обычно он уже идет в комбинированной форме. То есть если в чистом виде сульфаниламид не помогает, то в комбинации с другим препаратом спектр действия становится шире, и, соответственно, мы будем видеть терапевтический эффект. И все-таки я повторюсь, лишний раз антибиотики даже местного действия лучше не принимать, потому что могут быть последствия довольно-таки неприятные. Коронавирустук инфекциянын жана анын мурун көңдөйүнө тийгизген дагы бир таң калыштуу көрүнүшү анасмия
жит сезүүнүн толук жоголушу. Ага даам сезбей калууну дагы кошсок болот. Себеби бейтаптарда даамды чала сезүү эмес, жит сезүүнүн жоголушунан улам ачуу таттууну ажырата албай калуусу байкалган. Бул көрүнүштөр табиттин төмөндөшүнө жана арыктоого алып келет. В апреле, в мае, в июне все ученые мира писали, что снижение обоняния гипосмия, либо полная потеря обоняния происходит только за счет отека слизистой оболочки в верхних отделах полости носа, то есть сам нерв не затрагивается, то уже в августе появились данные, что все-таки происходит повреждение, вирус все-таки атакует непосредственно сам обонятельный нерв. То есть это не просто отек, и подход, то есть соответственно, рецепторы, немножко... вот Да. рецепторы погибают, и вот эти ниточки, да, которые Волоски, идут. да, то есть уже происходит повреждение самого нерва. И, соответственно, тактика относительно даже лета, тактика лечения немножко изменилась, и сам подход изменился. На самом деле, если летом мы рекомендовали только промывать нос, использовать какие-то спреи сосудосуживающие, чтобы снять отек верхней половины носа, полости носа. Сейчас уже рекомендации несколько иные. Например, одним из более доказанных методов, как ни странно, является обонятельный тренинг. То есть это не капельницы, это не какие-то уколы, да? Не противовирусные препараты, а все-таки это обонятельный тренинг. Этот тренинг, он существует давно. Ранее он применялся при анасмии другой этиологии. То есть даже до эпидемии коронавирусной инфекции люди теряли обоняние. Зачастую они теряли его за счет гриппа. Да, вирус гриппа очень сильно. Грипп часто повреждал и слуховой нерв, когда снижался слух, и также повреждал. И несколько реже, чем слух, но все-таки было повреждение обонятельного нерва, и люди теряли обоняние. И вот для таких пациентов был разработан обонятельный тренинг. Коронавируска чалдыккан адамдардын 80%-ында життин азайышы же толук жоголушу байкалат. Дарыгерлердин айтымында жит сезүү органдарынын көпчүлүгү 10-14 күндүн ичинде калыбына келет. Бирок айрым бейтаптарда жит сезүү калыбына келбей жатат. Алар үчүн атайын жит сезүү машыгуусу бар. Таң калыштуусу көптөгөн бейтаптар муну интуитивдик түрдө жасашкан. Тренингдин башкы максаты нервти мезгил менен жандандырып туруу. Жит сезүү машыгуусун жасоо үчүн бизге эфирдик майлар, пахта, стикер менен маркер жана капкагы бар идиштер керек. Эфир майлары дарыканаларда сатылат. Өзүңүзгө жаккан, тааныш жана сиздин организмде аллергиялык реакциясын козгобогон жыттарды тандоо сунушталат. Адатта бир эле мезгилде болжол менен 3-4 эфир майын колдонуңуз. Ал үчүн кебезди алып, ага эфир майынын бир нече тамчысынан тамчылатыңыз. Андан соң аты жазылып, стикер чапталган идишке кебезди салыңыз дагы аны жыттоону баштаңыз. Бул аралыкта жыттап жаткан өсүмдүктү элестетүү керек. Процесс 20 секундка созулат. Андан кийин биринчи жытты алып, идишти капкагы менен жаап, 30 секунд тыныгуу жасаңыз. Эми кийинки жытка өтөбүз. Эгерде сиз жашаган аймакта эфир майларын табуу кыйын болсо, анда ушундай эле иш-аракеттерди имбирь, сарымсак, апельсин, лимон, алма же сүйүктүү гүлдөрүңүздү колдонуп аткарсаңыз болот. Бир тренингде 3-4 ар кандай жытты колдонуу маанилүү. Аталган ыкманын жардамы менен жыт сезүүчү нервтер жанданып, же жаңы нервтик байланыштар пайда болот. Андыктан жытты сезбей баштаган күндөн тарта бул машыгууну колдонуу сунушталат. Ыкманы күнүнө кеминде 2 жолу кайталоо керек. Эгерде жыт сезүү сезими 3 айдын ичинде кайтып келбесе, анда эфир майларын алмаштыруу зарыл. Жытты калыбына келтирүү машыгуусу коопсуз деп эсептелгендиктен аны узак убакытка чейин улантууга болот. Калк ичинде суук тийген учурда ингаляция ыкмасы менен дарылануу жактырышат. Мындай караганда бул процедуранын зыяны жоктой сезилет. Бирок коронавирус учурунда айрыкча өпкө сезгенгенде аталган процедураны жүргүзүүгө болбойт. Анткени мындай учурда суюктук топтолуп, кырдаалды курчутат. Алар дем алуу жолдорун нымдап, оорудан кийин өпкөнүн иштешин нормалдаштыруу үчүн пайдалуу. Бирок колдонуудан мурун дарыгерге кайрылууңуз керек. Мир, насколько я заметил, постепенно отходит от ингаляции, потому что они скорее навредят, да, чем помогут. Поэтому их в каких-то случаях возможно использовать, но строго по назначению врача, под контролем врача, даже если это онлайн-контроль, да, и с определенными препаратами. Потому что зачастую пациенты используют соду.
Мы уже убедились в том, что сода абсолютно не помогает, может только раздражать слизистую оболочку и навредить. Несмотря на то, что у некоторых пациентов отмечается плацебо-положительный эффект. Да, кстати, я тоже был удивлен, узнав об этом. Но все-таки я думаю, что это более опасное средство. И его не стоит. Спиртом Спирт, ингаляции делают? Просто берут ватку и в маску и пошли. Да, многие думают, что мы пользуемся, логика пациентов такова, что мы используем антисептик, там есть спирт, он убивает вирусы. Если они будут вдыхать пары спирта, также он будет убивать вирусы в легких и в дыхательных путях. Эта тактика и предположение неверное, поскольку нет необходимой концентрации спирта для того, чтобы воздействовать на вирус. Да? А во-вторых, этот спирт может очень сильно раздражать как легкие, так и пути, тоже трахею, бронхи. То есть больше вреда. Сжечь, да, как говорят. И повреждения, да, по-простому сжечь слизистую оболочку. Носа даже того же. Да. И все. И отсюда и отсутствие обоняния может быть. И вот это повреждение, вот этот ожог, более того, еще усугубит, вирус более легко будет внедряться и размножаться. То есть, скорее всего, даже они помогут вирусу размножиться в своем организме. Коронавирус иммунитетти төмөндөтүп, ар кандай өнөкөт ооруларды күчөтөт. Ага лор оорулар дагы кирет. Мында синусит, отит жана ангина сыяктуу өнөкөт оорулары күчөп кетиши мүмкүн. Бирок өнөкөт оорулар менен коронавирустун дарылануусунда айырмачылыктар барбы? Же дарылоо ыкмасы бирдейби? Опираясь на те обращения, которые были ко мне, коронавирусных больных, я могу заметить, что, например, боль в горле. Многие пациенты думали, что у них обострение хронической ангины. На самом деле у них действительно был коронавирус. Тут необходимо подходить очень индивидуально. Да? Нужен осмотр, потому что вирусная инфекция действительно вызывает и отек слизистой оболочки в горле, могут быть симптомы, может быть и отек слизистой оболочки в пазухах, тогда появляется головная боль, очень схожая на гайморит, либо на синусит. Необходимо осмотреть, какие сутки симптомы имеются, и четко дифференцировать, это гнойное воспаление или нет. Если это вирусное воспаление, где имеется слизь, но нет явного гноя, тогда лечение больше коронавирусной инфекции. Да? Симптоматическое активное лечение, если же мы видим острый танзелит, прям выраженную лакунарную ангину или выраженный гайморит, где имеются и рентгенологические подтверждения, и при осмотре явный гной, тогда уже необходим прием добавления антибиотиков. Коронавирусту жуктуруп алгандардын дагы бир тынчсыздануусу кулакта пайда болгон үндөр. Дарыгерлердин айтуусунда мындай белгилер биринчи толкундан кийин күзгө жакын көбөйгөн. Алардын себеби катары коронавирустун угуу нервине түздөн-түз зыян келтиришин, ошондой эле кан уйганда угуу нервинин тамактануусу бузулуп, анын сезгенишине алып келгени аташат. Угуунун начарлашынын дагы бир себеби бул стресс. Эгерде кулакка кандайдыр бир ызы чууну же начар угууну байкасаңыз, анда белгилер пайда болгон күнү же ошол жума ичинде сурдологко кайрылууңуз керек. Адистердин айтымында дарыланууну жылдыруунун кажети жок. Ал эми берүүбүздүн аягында сактануу эрежелерин эскертип өтөлү. Колду тез-тез самын менен жууп, антисептик менен тазалап, бет кап тагынып, жана социалдык аралыкты сөзсүз сактаңыз. Бул сөз дарыгерде берүүсү болду. Биздин эфирлерди жана чыгарылыштарды социалдык түйүндөрдөн көрсөңүздөр болот. Ал эми кийинки чыгарылышта борбордук нерв системасы жөнүндө сөз кылабыз.